Ихлас сүрөсү, туугандар, жакырчылыкты кетирет экен, кембагалдыкты кетирет экен, тууган. Мынакей, Жарир радиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ман кара кул хуаллаху ахад», ким «Кул хуаллаху ахадты окуса, «хина ядхулу манзила», качан үйүнө киргенде, үйүңүзгө киргенде Ихласты окуп коюшуңуз керек экен. Так эле пут кийим чечип атасыз, ошо пут кийим чечип атканча эле окуп коюң, эч кандай убакыт кетпейт. Эмне болот экен? Мин ахли залика манзил ва жиран. Бул Ихлас сүрөсү жакырчылыкты ошол үйдөн дагы, кошуналардынан кетире берет дейт. Тамаша эмес бул. Бул раваху Табарани, Табарани өзүнүн китебинде зикир кылган. وأخرج أبو نعيم في الحلية عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي أن يسمي على الطعام فليقرأ قل هو الله أحد إذا فرغ. Ким бисмилланы айтканды унутуп калса, тамактан, тамак жеп бүткөндөн кийин эсине келип атат, Ихлас сүрөсүн окуп кое берсин дейт, орунду алып калат дейт. Аллаху акбар.